Ассалому алейкум, мекендештер, баарыңыздарга кутман күн! Биздин видеобуз баарыңыздарга жакты деп үмүттөнөбүз. Ошон үчүн дагы бир жолу сиздерди кубанткан чыктык мынакей. Туугандар, дагы кандай видеолор тарталы, сиздер комментарийге жаза кетиңиздер. Ал эми биз баштадык. Здравствуйте, хотите попробовать яблоко? Да. Давайте, берите. Курут берите, фисташки, если хотите. Он очень такой соленый, поэтому я не могу А, его есть. всё, Ну, можно тогда. вкусняшки. Приятного аппетита. Здравствуйте, берите яблоко, попробуйте. Спасибо. Давайте вы тоже. Фисташки, Спасибо. Крутики не будете? Можно? Давайте, берите. Спасибо. Здравствуйте, попробуйте яблоко. А в честь Берите. чего? Да просто. Спасибо. Пожалуйста. Мына ушундай, туугандар. Бисмиллахиррахманиррахим. Берите 400, 300. Еще берите, крутик Хорошо. берите. Спасибо. До свидания. Удачи вам. Туугандар, бул жакта мен адашпасам байкени көрүп турам. Так. Саламатсызбы, байке? Байке, саламатсызбы? Кыргызсызбы, байке? Эмне кылып жүрөсүз бул жакта, байке? Суукта үшүп атасызбы? Ушуп атам да. Сиз жумушуңуз жокпу, курткаңыз жокпу? Жок да. Тоңуп калыпсыз го, байке. Неге мындай болуп жүрөсүз суукта? Тем более кышта Москвада, билесиз да, Москванын суугу кандай экенин. Жумушуман кидала болдум, карындашым. Кидала? Квартирамдан да чыгып кеттим. Байке, курсак дагы ачкандыр, а? Жүрүң, чай пай ичесизби? Жүрүң. 2 күндөн бери Туруң, элекмин. кел. Жардам беришейинби? Жүрүң. Мен сизге азыр чай пай ичирейин, а? Жүрүң. Карындашым. Куртка пуртка нерсе алайлы. Бизде бул жакта магазин бар. Аласаңыз, жүрүңүз. Байке, басың, бул жакта бизде бар Кыргызстандан келген продуктовый магазиндер бар. Мынакей. Кааласаңыз, чучук дейсизби, ар кандай продукттардын түрүн табасыз. Бул жакта биздин кийим кечектерибиз. Ушул жактан азыр мен сизге сонун кылып кийим алып берем. Кааласаңыз, иш дагы бар бизде. Ишке киресизби, иш? Иштейм, ооба. Бизде курьерликке вакансия бар. Курьерлерге, если что, кирип иштесеңиз болот. Бирок ичпейсиз, а, байке? Ичпеңиз. Ичпейм, чын Иш таап берем, сонун кылып иштейсиз, а? Иштейм, ооба. Бизге дагы эки үч бала керек. Дос посторуңуз болсо, айтасыз. Ооба, айтам. Туугандар, ассалому алейкум! Мунун баардыгы тамаша иретинде бир хайповыйраак бир ролик тарталык дедик. Кийинкисине кандай форматта тарталык, жазып коюңуздар же балким кыска метраждуу киносун да тартып беребизби. Бул жигит молодец, жакшы аткарат экен, ушул жерде иштейт. Негизи эле курьер жигиттер керек, чалып байланышсаңыздар болот. Ишиңе келгиле, рахмат. А кимден тааныштырабыз анда, каяктан баштайбыз? Бул жактан баштайлы. Баштадык, а? Чучуктар, эттер алып келип турат, туугандар. Бир аз көбүрөөк алып келип коюппуз дейт. Эгер бир нормага түшүп калсак, кудай кааласа, ар дайым эт болот дейт. Эт боюнча дагы заказ бере бериңиздер, кудай кааласа. Баштадык. Ассалому алейкум, мекендештер! Баарыңыздарга кутман күн дагы бир жолу. Билесиздер, биздин дүкөнүбүздөн бүт продукциялардын түрүн тапсаңыздар болот. Дагы бир жолу мен силерге көргөзгүм келип турат, мына ушундай. Доставка боюнча айтып койгон эле, канча сомдон жогору бекер. Башынан. Доставка 1000 рубльдан жогору до метро бесплатный, 2500ден жогору үйүңүздөргө чейин доставка акысыз бар. Туугандар, заказ берсеңиздер болот, бизде күндө доставкалар иштейт. Мынакей, туугандар, ар кандай ооруларга жана ошондой эле ар кандай ден соолукка пайдалуу үчүн бизге дүкөнүбүздө дарылардын түрлөрүн тапсаңыздар болот. Мынакей, көрүп турасыздар өзүңүздөр. Бул жерде мен көп дарылар жөнүндө информация бербей эле коеюн. Жана ошондой эле куруттар, көпчүлүгүбүз курут сүйүүчүлөр, мынакей, куруттардын жети сегиз түрлөрүн тапсаңыздар болот. Жана ошондой эле жаш балдар үчүн ар кандай сладостилердин дагы бул жакта түрлөрү бар. Баарыбыз билесиздер, кичинекейибизден уже сүйүп жейбиз. Тамактарга жана ошондой эле салаттарга арналган мына ушундай өзүңүздөр көрүп тургандай маш, нокут, фасоль, лоя жана ошондой эле фунчозалардын дагы чоң, кичинекей түрлөрүн таба аласыздар биздин дүкөнүбүздөн. Буларды дагы доставка менен алдырсаңыздар болот, албетте, акысыз. Кыргызстанда өзүбүздүн өндүрүлүш ар кандай, кааласаңыздар, мына беш бармактар үчүн ушундай болгон сонун макарондорду кааласаңыздар, китлап, туугандар, жарым килограммдык, 1 килограммдык түрлөрүн тапсаңыздар болот. Ошондой эле биздин дүкөнүбүздө күрүчтөрдүн дагы беш түрү бар: Ташкент лазер, Баткен лазер, өзгөн күрүч, Баткен обычный жана ошондой эле Краснодар күрүчтөрдү тапсаңыздар болот. Көпчүлүгү Москва шаарында домашний өзүлөрү бозолор ичкиси келсе, биздин алма дүкөнүбүздө угут, талкандардын дагы үч түрүн тапсаңыздар болот, туугандар. Мен бул жакта сиздерге көргөзгүм келип турат колбасаларды. Тойбос фирмасынан өндүрүлгөн, билесиздер, халал, Кыргызстандан келет. Ар кандай вкустагы түрлөрүн тапсаңыздар болот, туугандар. Кааласаңыздар, сосискаларды. Көпчүлүк балалуу эжекелер көбүнчө сосискаларды сурайт. Мынакей, биздин дүкөнүбүздө сосискалар дагы бар. Булар аябай тез өтүп кетти, ошон үчүн азыр бул жерде саналуу гана уже калды. Мына, докторский, кааласаңыздар, флорентинский түрлөрүн тапсаңыздар болот. Жана ошондой эле мына ушундай болгон курдюк домашний, булар дагы фирменный түрлөрүн тапсаңыздар болот. Алардан сырткары бозо, жарма күндө свежий келет жаңы биздин дүкөнүбүзгө, туугандар. Биздин дүкөндөн бир заказ бергенде 10дон 20дан беришет, ошон үчүн күндө жаңы, свежий келет. Булардан коркпой заказ бере берсеңиздер болот. Чөгө, каймак, сармай, айтор, даже тойпос колбасасы менен жасалган мына ушундай болгон свежий сэндвичтерди дагы биздин дүкөндөрүбүздөн тапсаңыздар болот, туугандар. А бул жакта болсо бизде холодильниктерибизди мен көргөзгүм келип турат. Холодильникте дагы аябай продукциялардын түрлөрү көп, достор. Мынакей, өзүбүздүн көпчүлүгү сүйүп жеген чучуктарды, бышкандарын, чийкилерин жана ошондой эле өзүбүздүн Кыргызстандан келген домашний тооктор, туугандар. Жана ошондой эле мен азыр сизге көрсөттүм курдюктарды, ич май, куйрук, бүт баардыгын биздин дүкөндөрдөн тапсаңыздар болот. А бул жагында болсо көбүнчө готовый. Көпчүлүгүңүздөр жумуштан келгенде лагман жегиңиздер келсе, бирок камырынан зеригип атсаңыздар, мынакей, готовый камырлары бар. Кааласаңыздар, самсалар үчүн тестолор жана ошондой эле готовый мантылар, мантасыңа саласыздар, бышырасыздар, и все. Мына ушундай болгон пельмендердин дагы ар кандай түрлөрү: 1 килограммдык, жарым килограммдык, кааласаңыздар, домашний түрлөрү бар. Мына ушундай болгон Эко Вкус фирмасынан өндүрүлгөн. Ошондой эле жазды жайды күтпөй, туугандар, мына ушундай болгон замороженный малина, клубникаларды дагы тапсаңыздар болот, туугандар. Булар жаңы келди биздин дүкөнүбүзгө. Эт боюнча айта кетейин, туугандар. Биздин Бауманский точкабызда эт бар болчу, бирок Кузьминки магазинибизде жок болчу. Азыркы учурда Кузьминки магазинибизге дагы жаңы келди. Тип байке айтып кеткендей эле, биз башында алдырганда кичине көбүрөөк алдырып алыптырбыз, бирок эртеңден баштап, буюрса, күндө жаңы, свежий эттер келет, туугандар. Келип алып кетсеңиздер болот. Эртең мененки 10дон баштап кечки 10го чейин биздин алма дүкөндөрүбүз сизди күтөт. Мынакей, бул жакта сухой спецтер, ар кандай тамактарга жана ошондой эле салаттарга арналган. А бул жакта болсо 1 литрлик сармай, кааласаңыздар асаль, кааласаңыздар, мондай болгон орехтер аралашкан балмикстерди дагы тапсаңыздар болот. Кышкы убакта көбүнчө овощной приправа, салаттарды көпчүлүгүңүздөр сүйүп жейсиздер. Мына, кааласаңыздар, овощной салаттар, кааласаңыздар, приправалар, острый, обычный түрлөрү бар булардын дагы. Кааласаңыздар, 0,5 кичинекей түрлөрүн дагы алып келсеңиздер болот. Ошондой эле кааласаңыздар, малина, карагат, айва, айтор, малина, ой, вареньялардын дагы түрлөрүн тапсаңыздар болот, туугандар. Сүмөлөк полный бар экен да. Бүт баардыгы бар да. Короче, бул жердечи эми айта берсең, аты Гүл көп. бото, эми 5 килограммдык мындай вареньялары, башкалар полный бар, чекичтери, жанагы жаш балдарга жанагылары, мындайлары. Достор, ошондой эле Полный бар, бизде короче. сүмөлөктөр дагы бар, 1 литрлик жана ошондой эле жарым литрлик. Аларды дагы доставка менен алдырсаңыздар болот. Курт чайлар, а? Ооба, мына ушундай болгон кофеге жана ошондой эле сүт чайларга арналган Фрима кургак сүттөрү дагы тапсаңыздар болот. Чайларды дагы, красный перец, черный перец, даже сединаларды дагы баардыгын весовой түрлөрүн дагы алып келсеңиздер болот, туугандар. Мен бул жакта силерге көрсөткүм келип турат китептерди. Китеп сүйүүчүлөр аябай көп бизде. Мына китепти окуп калгандар болсо, бир окуп коюңуздар. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баяны. Полный китептер бар, полный. Бул жерде 400дөн ашык китептин түрү бар да, туугандар. Убактыңыздар болсо, келип кеңири көрүп, тандап алып кетсеңиздер, сонун китептер тапсаңыздар болот биздин дүкөнүбүздөн. Жана ошондой эле суусундуктарды, Кыргызстан суусундуктарын көпчүлүгүңүздөр сагынсаңыздар керек. Мынакей, Шоро фирмасынын ар кандай суусундуктардын түрлөрүн тапсаңыздар болот. Кааласаңыздар, Душес, туугандар, Султан чай, Леско, Фюсти, ар кандай суусундуктардын түрлөрүн таба аласыздар. Жана ошондой эле мына асууну дагы, азыр Кыргызстанда өтө популярдуу экен, биздин дүкөнүбүздөн бул асууну дагы тапсаңыздар болот, достор. Бул жакта болсо бизде сладостилер, өзүбүздүн Кыргызстанда өндүрүлгөн Кыргызстан шоколады, кааласаңыздар, Казакстан шоколаддары жана ошондой эле мынакей, бул шоколаддардын баарыңыздар таанысаңыздар керек, баарыбыз эле жаштыгыбыздан алып жесек керек. Мисалы, мен өзүм алып жегем, мынакей, көрсөңүздөр болот, туугандар. Ошондой эле дасторконуңуздардын көркүн ачкан ар кандай орехтерди дагы граммдап, кааласаңыздар, килограммдап дагы алып келсеңиздер болот. Мынакей, мейиздер, кааласаңыздар, кургатылган кактар, фисташки, миндаль, ар кандай түрлөрүн тапсаңыздар болот. Достор, продукталардан сырткары биздин дүкөнүбүздө, Кадам Москва дүкөнүбүздө азыркы учурда акциялар аябай күчтүү болуп жатат. Мынакей, кааласаңыздар, бул жакта 1900дөн курткалардын түрлөрүн тапсаңыздар болот, туугандар. Булар азыркы учурда аябай скидкада. Мына, кааласаңыздар, көрсөңүздөр болот, баалары, эски баалары 2400дөн сатылган. Жана ошондой эле мына качествосу аябай сонун, туугандар, коркпой келип алып кетсеңиздер болот, көрүп, тандап, каалашыңыздарча. Бул жакта 2490 рубль, булар дагы убагында 5000, 6000ден сатылган. Ооба, достор, булардын баасы, мурунку баасы 5000, 6000ден болсо, азыркы учурда болгону 2490дон, туугандар. Бул жакта дагы курткалардын аябай көп түрлөрү бар, 50, 60тан ашык түрлөрү бар. Баалары 2490дон, келсеңиздер болот. Бул жакта да зипкаларыбыз, худилерибиз дагы 1900дөн. Булардын эски баалары 3,5, 4,5, скидка менен 1900дөн, келип алып кетсеңиздер болот. Жана ошондой эле, туугандар, эркек кишилер үчүн мына сонун, мындай болгон, качествосу сонун, Турциядан келген ар кандай джинсыларды да тапсаңыздар болот, мекендештер. Булар дагы келип, көрүп алып кетсеңиздер болот, ар кандай расцветкалары бар. Азыркы учурда өзүңүздөр көрүп турасыңар, мына ушундай болгон сонун толстовкалар, ой, толстовка эмес, водолазкалардын дагы 1490 рубльдан скидка менен алып кетсеңиздер болот, мекендештер. Эртең мененки 10дон баштап кечки 10го чейин бул магазинибиз дагы иштейт, келе бересиздер, баарыңыздарды күтөбүз. Жана ошондой эле бул жакта булар дагы 7000, 8000ден сатылган, качествосу аябай сонун, турецкий, туугандар, келип алып кетсеңиздер болот. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, бул жерде 3800 рубльдан алып кете аласыздар азыркы скидка баасында, жетишип калыңыздар. Ооба, туугандар, бул жакта да 2490дук курткаларыбыз бар, лакосталар бар, бул жакта джип, обманкаларыбыз дагы бар, туугандар. Бул жакта дагы капюшон десеңиздер, капюшон менен без капюшон десеңиздер, без капюшон 2490дон биздин магазинден келип тапсаңыздар болот. Жана ошондой эле классика сүйүүчү мырзаларыбыз үчүн бул жакта атайын классика кийимдердин түрлөрүн сиздер үчүн атайын даярдап койгонбуз. Мынакей, бул жакта дагы скидка бар, көрүп турганыңыздардай, болгону 1490 рубльдан, эски баасы, көрүп турганыңыздардай, 2200дөн сатылган, туугандар. Булардын дагы ар кандай размерлери бар, расцветкалары бар, келе бересиздер, туугандар, каалашыңыздарча алып кетсеңиздер болот. Ооба, туугандар, үстүндө турган образды көрсөңүздөр болот. Үстүндөгү полузамок бул турецкий, сапаты да аябай мыкты. Биздин магазинге келсеңиздер, эгерде өзүңүздөр образ тандай албай турсаңыздар, бизге кайрылсаңыздар, биздин кыздарыбыз, жигиттерибиз сиздерге аябагандай сонун образдарды түзүп берет. Бул жакта да көрсөңүздөр болот, бул жакта аябагандай жакшы, два в одном, мындайча айтканда, обманка, ичи ак көйнөк, үстүндө кардиганы менен, буну дагы сиздер кийсеңиздер болот. Бул жакта дагы полузамоктор Ливали, булар дагы турецкий, замочкасы менен, без замочка алсаңыздар болот, кнопка бар. Булар дагы турецкий. Ал эми шымдарды көрсөңүздөр болот, полуклассика шымдардын да аябай көп түрлөрү бар, размерлери менен келип алып кетсеңиздер болот. Достор, биздин дүкөнүбүздө кийимдерден сырткары жана ошондой эле обувьтарга дагы скидкалар аябай көп. Мен сиздерге азыр көргөзгүм келип турат. Бул жакта биздин атайын мырзаларыбыз үчүн ар кандай обувьтардын түрлөрү бар. Баардыгы азыр почти 50% скидкада. Мынакей, туугандар, көрсөңүздөр болот, 40тан баштап 48-размерге чейин ар кандай обувьтардын түрлөрүн тапсаңыздар болот. Өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жерде 1490 бул ряд, бул жактагы ряд болсо 2490 рубльдан, 50% скидкасы менен. Бизде дагы ботинкаларга дагы, кроссовкаларга, полуклассикаларга дагы аябай көп скидкалар болуп атат. Бул жактагы весь ассортиментке 44 жана 45-размерлерге 50% скидкаларыбыз бар, туугандар. Достор, алардан сырткары биздин дүкөнүбүздө кааласаңыздар, барсеткаларды, духилерди, сааттарды, ар кандай аксессуарлардын дагы түрлөрүн тапсаңыздар болот. Биздин дүкөнүбүз эртең мененки 10дон баштап кечки 10го чейин иштейт, келе бериңиздер, баарыңыздарды күтүп калабыз. Туугандар, адрести айтып коеюн. Метро Кузьминкинин жетинчи выходунан чыгып, бир 200 метрде бери басканда эле оңду карасаңыздар, мына 1001 тур маркет текстиль деп жазылып турат. Парковкалар эми кеңири эле, нарак бирак койсоңуздар болот. Ар дайым видео чыгарганда барсаң башка баа экен, ал экен, бул экен деп атат да. Ошол адамдар эски видеону көрүп алып барасыздар, эски арзандатууларды жана башкача ценалардычы. Бүгүн 18-, жок, 17-январь, жума күнү, туугандар. Бул кийимдер түгөгөнгө чейин ушул арзандатуу болот, андыктан коркпой нетпей келип кийинип кетиңиздер. Эгер ушул 18-январдан кийин ушул арзандатуу болуп, не так болгон болсо, жанагы кылып номерлерге чалган болсоңуздар, шефтер өздөрү алышат. Бул түшүнбөйм да, эски видеону көрүп алып постоянно жазышат: «Барсаң, башка баа экен, ал экен, бул экен, бул кимдер?» Түгөгүчө мындай арзандатып болот. Кийин андан вообще арзандатуулар тартабыз туугандар. Андыктан колдоп, жакшы комментарий жазып, лайктан бирден басып коюңуздар. Көрүшкөнчө, ассалам алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.